Салттуу музыка жумалыгынын алкагында 23 апрель өр күнүнө арналды. Маданий иш-чара Алыкул Осмонов атындагы улуттук китепканада өттү. Иш-чаранын биринчи кабатында Кыргызстанда жашаган этносторго арналган. Ал эми экинчи кабатта сейрек кездешүүчү жана өзгөчө баалуу басылмалар бөлүмүндө түрк тилдүү мамлекеттердин өкүлдөрү тарабынан салттуу музыкалык искусство боюнча мастер-класс өттү. Мастер-класстын негизги максаты этникалык маданиятты жана башка улуттардын чыгармачылыгын өсүп келе жаткан муундарга көрсөтүү. Андан тышкары кыргыздардын баалуу мурастарынын бири Манас эпосунан үзүндү айтылды. Манасчы аяктаган соң эпостун башка эпизодун жаш жеткинчектер улантты. Андан соң оозеки чыгармачылыктын музыкалык өнөрүн үйрөтүү темасынын алкагында отчеттук тегерек стол өтүп, 10 өлкөнүн өкүлдөрү катышып, анда музыкалык билим тууралуу талкуу ортого салынды. Кече конгрессти жаптык. Эки чоң мындай тарыхый бир чечим кабыл алдык десек болот. Биринчиси Улуттук Илимдер Академиясынын алдында салттуу музыканы өнүктүрүү жана изилдөө борбору түзүлсүн деген бир чечимди кабыл алдык. Бул салттуу музыканын ичинде бүгүнкү күндө бир канча компоненттер бар. Айтыш бар, төкмөлөр бар, манасчылык бар, аспапчылык бар, аваздык аспапчылык бар жана башка бар. Ушулардын баардыгы бүгүнкү күндө кыргызды, кыргыз келип, кыргыз кылып келген улуттук компоненттердин, улуттук маданиятынын өзөгү. Салттуу музыка жумалыгына келген чет мамлекеттердин өкүлдөрү 25 апрель музыка күнү тууралуу, Кыргызстанда эле эмес түрк тилдүү мамлекеттерде белгилөө тууралуу ойлор айтылды. Gerçekten farklı oldu, farklı bir deneyim. Биз 25 апрель салттуу музыка саамалыгы өтүп жатканына кубанычтабыз. Бул майрам Кыргызстан менен чектелбестен коңшу мамлекеттерде да белгиленгенин каалайбыз. Мисалы, бул жылы Кыргызстанда өтсө, кийинки жылы Турцияда жана башка өлкөлөрдө өтсө, улуттардын ынтымагы бекемделет деп ойлойм. Белгилей кетсек, маданият жумалыкты өткөрүү, маданий мурастарды сактоо жана өнүктүрүү гана эмес, ар кыл этностордун башын бириктирүү болуп саналат. Айдай Ташыбекова, Эсен Үсөнов, СТВ.